24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү күнгө 15 апрель 2023 жылы 6-күнү биз балдар чакырткан экен, бир айыл өкмөтүнүн Кайрак айылына келдик. Ушул жерде катта стадиондо топ болуп жатат. Бүгүн 1980 жылкы балдар эстафета өткөзүп атат. 1985 жылкы балдарга топ болуп жатат. Урматтуу катталуучулары, биздин алыс лайк басып, комменттер жазып коюңуздар. Өзүмдүн атымдан жана Ноокат 24 каналынын атынан тынчыңыздар кабыл болсун демекчибиз. Баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Мына ылдыйдагылар 1985тин балдары, ылдыйдагылар 1978 балдар топ ойношуп жатат. Урматтуу туугандар, караңыздар, азыр эсеп 1-1 болуптур, 1-1 болуптур. Караңыздар, эсеп азыр 1-1 экен. Урматтуу туугандар, караңыздар. Бар, бар әлі. Гүлөр, гүлөр, гүлөр. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Уже топ жатат. 83тер менен 78тер 1-1 болуп калды азыр. Мына кетти, караңыздар, 78 менен 85тер. Ноокат районунун караштуу бир айыл өкмөтүнүн Кайрак айылынын тургундары. Азыр топ 2-1 болуп калды. 83терге 2, 78терге 1. Туугандар, караңыздар. Туугандар, ушу менен Ноокат 24 каналы убактынча коштошот да, өзүнүн алып беребиз. Азыр топ 85терде биринчи кетти. Караңыздар, урматтуу туугандар. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатух. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.